Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, Москвада эмгектенип жүргөн биздин бир туугандар, амансыздарбы? Биз бүгүн метро Текстильщиктеги Шүгүр магазинин силерге тартып берүүгө аракет кылабыз. Буюрса, Новогирееводо дагы Шүгүрдүн экинчи филиалы ачылып болуп турат. Кудай кааласа, могу Курбан айтка байланыштуу өтө чоң розыгрыш ойнотулат. Акыркы үлгүдөгү iPhone 14тү сиздерге бекер берет. Анын условиялары кандай? Келесиздер, 2,5 миңдик товар кыласыздар дагы, булар силерге билет берет же болбосо булар өздөрү түшүндүрөт дагы, прямой эфирден ошол күнү жеңүүчүнү аныкташат. Көптөр эле негизи билсе керек, буга чейин Дин Демен деп реклама кылганбыз. Шүгүр деп өзгөртүрүлгөн аты, туугандар. Мына Текстильщиктин бешинчи выхода, Текстильщиктин бешинчи выходу. Мына чыккандан кийин эле солго кайрылып, мындай эле чыгып барабыз. Бул жерде авиакасса, Озон, оптика деп жазылып турат, табак, Мир красоты дейт. Бул жака киребиз, туугандар. Аябай метрого жакын, ыңгайлуу. Анан машина менен келчүлөргө мындай көргөзүп коеюнчу силерге. Могунун аркасында бесплатный парковка бар, билгендер көп болсо керек, келип азыр кое бересиздер. Экинчи этажга көтөрүлгөндөн кийин мына Шүгүр деп жазылып турат. Мужская одежда, обувь и стиль дейт. Бисмилла. Ассалому алейкум, Кутман, ден соолук жакшыбы? Ассалому алейкум, куш келипсиз. Кандайсың, жакшысың, досум? Эсен аман келип алдыңарбы? Дагы чакырдык. Экинчи филиалын ачып, эки телефонду элдерге бекер берейин деп. Ооба, ошондой болуп калды. Катуу баштап. Сүйүндүрүп, Москвалардын көрүүчүлөрүн сүйүндүрөлү деп чечтик. Мына, туугандар, каякта акция болсо, бекер телефондор болсо, бекер тамактар болсо, бекер наушниктер болсо, мен силерге тартып берип атам. Лайктан басыңыздар, жакшы сөздөр жазыңыздар. Кудай кааласа, айфонду сүйлөйлүк биринчи, iPhone 14. Биз ошо iPhone ойнотулу деп чечтик. Ушу Курбан айтка карата деп ушу скидка кылайлы деп чечтик. Эмне дегенде, эмнеге скидка кылып атабыз, ачыгын эле айтайын. Чоң размерде калып кетти. Чоң размер сатыш үчүн арзан, арзан, арзан берип атабыз. Туурасын айталы, мындай эч качан жашыруун жок элечи. Анан кийин ошо бизди колдоп, жакшы комментарий жазгыла. Айфондо ойнотолу деп чечтик. Шарттары? Шарттары жөнөкөй эле: бизден 2,5 кийим кыласыздар, келип 2,5 кийим обязательно эмнеде, кассирге айтасыздар, ошо катышкым келип атат. Просто номериңиздерди калтырасыздар. Оюнду ошо биздин Инстаграмга ойнотобуз. Мына Инстаграмга обязательно сен койсоң. Мен, туугандар, ооба, VPN жандырып туруп, сразу кириңиздер, комментарий коюп койдум. Көбү Ютубка мындай экранга жазсам, издебейт экен көбү. И ошентип, анан кийин Телеграмга да катталсаңыздар, Телеграмдан да полный отчетту беребиз, полный прозрачно. Анан биз ушу бир айфон үчүн өзүбүздүн мындай атыбызды эметкибиз келбейт, туурасын айтайын. Ошон үчүн азыр, кудай кааласа, бүгүн киргизсең, эртең келе берсеңер, эртең айт майрамда биздин магазинге келип, тамаша кылып айттап кетиңиз. Кетиңиз, айттап кетиңиздер. Ошо кудай кааласа, сонун болуп күтүп алабыз. Распродажаң канчасына чейин уланат? Распродажа ушул, мына айтканда, оюнун, айфондун жыйынтыгы бүгүн 27си болсо, ошо июлдун 5инде ойнотулабыз. Инстаграмда полный видео кылып и Телеграмга жүктөйбүз, Инстаграмга жүктөйбүз. Азыр ошо товарларды тааныштырып кетели, эмне товар скидка болуп атат полный. Анан негизи эле сенин дүкөнүңдө 20% арзандатуу башталды же 30% болуп атабы? Ушундай, ар бир нерсеге биз, ар бир товар биздин компьютерге кирилип, компьютерден скидка болот 20дан баштап 50%ке чейин. 50гө чейин. Чейин. Аны анан кээ биркилер 50ге чейин өзүңүздөр ценасын көрүп, мындай процент кылып эме кылса болот. Биз ошо цена менен полный компьютер кирилет, азыр айтып беребиз, ошо түшүндүрүп, толук маалымат. Ошон үчүн беймарал коюп, өтө кызыктуу кылганга аракет кылабыз. Кудай кааласа, экинчи филиалды тартканга да аракет кылабыз азыр. Азыр полный кылып өзүбүз тартып, ошо, достор, өзүбүздү колдор, өзүбүздүкүнө кийинели, бирок качествосы өтө сонун. Качествого иштепсиздер, ачыгы. Көрөсүздөр качествосун азыр. Бул футболкаларды караңыздар. Биринчи бул жердеги 3500 сомдук спортивкаларды 50% кылып, өтө жакшы кылыпсың, Кутман. Могу. Ооба. Могуну караңыздар, мен силерге көргөзөйүн. Бунун баалары, мисалы, бааларын айтсак, 3,5 миң экен. 3,5 миң, 3,5 миң минус 20, минус 50%, 1,5 миңден болуп калат. Курткалар 1,5 миңден. Булар летний вариант, азыр вечерний погодага. Булар ушул жерде турган баардыгы ушу 50% скидкадан, 50% скидкасы менен 1000 сом, 500 сом болуп калат. Мына жердеги товарлар полный 500 рубльдан. Өзүнүн закупочный ценасы будан караганда мындай кымбат. Закупочный ценасынан караганда дагы арзан койдук. 500 рубльдан, рубашкалар да 500 рубльдан. Баары эртең сонун болуп кийинип келсеңиздер болот. Мындай айтканда, мындай рубашкалар сиздер 500 рубльдан эч качан таба албайсыздар. Өзүнүн ценасы 1900 болгон, ценалары баардыгы 500дөн, достор. Анан ушинтип бир жакта, оң жактан баштайлы, бисмилла деп туруп. Негизи ар видеодо сен оюндарды уюштурат элең да, дагы башка кызыктуулардычы. Комментарий жазгандарга эмне беребиз, өтө жакшы жазгандарга? Жакшы жазгандар Ойлонбодуңбу? приз болот, кудай кааласа. Азыр экинчи видео тартканда аякта жообун айтам, кудай кааласа. Болду. Достор, бизде бул футболка турецкий, фабричный десем болот, өтө сонун качествосу дагы. Анан размерлери бул жерде баардык эле размер бар экен вроде, мкдан баштап 3XL чейин бар экен. Буларга да 20% кылып чечтик. 2000, ценасы полный 2300, скидка менен 1800, 1700 болот. Мына ошо классический варианттар, жалаң чоң размерлер калып, сразу айтайын, буларга деле 30, 20% скидка. Көрдүңүздөрбү, мындай полный 2500. Бул мындай поло классика деп коет бунучу. Мындай өтө и размерлери да 54, 56 размерлери калыптыр. 30% скидка сиздерге 1500, 1600 эле болуп калат. Мындай өзүм кийип жүргөн поло футболка 2500, 30% скидка менен 1700 сом болуп калат. Мына өзүм кийген, өтө сонун, мындай качествосунан. Сенин турган стилиң канча турат, мисалы, мындай примерно? Кызыккандар көп экен да. 2500 да мына ценасы, бирок 20% скидка менен 1700 болуп калат. 1700 шымды 2000 аласыздар. Мындай айтканда, 5000ге сонун болуп, ушундай кийинип кетсеңиздер болот да. Көбү кызыкты эле мурдакы видеодо, ошо Кутман үстүңдөгүлөр канча турат, каяктан алдың? Анан кийин качествосу, үч төрт жолу жуудум десем болот, ачык эле айтып, үч төрт жуудум, бирок эчтеке болбоду, түлөп да кетпейт, эчтеке да болбойт. Сонун экен. Мына ценалар, мына жалаң чоң размерлер калыптыр. Буларга да 20% скидкадан, ценасы 2300, 20 скидка менен 1700 сом болуп калат. Мындай качество жакындатып, мына элдерге көз коюп, пошивы мына оверлоктун кеткен, көрдүңүздөрбү, полный эки жолу, төрт жолу берилген. Мынасы да түлөп кетпейт, мындай катышка болуп коет. Өзү кийим катышка болсо эле нормально кийесиң да, катышка болгондон кийин уже видин да жөнөтөт, мына жок болот. Ошон үчүн, достор, мына жалаң бул жерде поло илиппиз, рубашкалар өтө сонун. Сразу айтайын, мындай торговый центрге чыкканда деле, мисалы, торговый центр мындай кандай кийим сатасыңар, биздин торговый центрге мындай туура келеби деп, мындай ушундай договордо жазылат да ар бир торговый центрдечи. Ошого жараша биз товарды алып кетебиз. Эгерде мындай жаман товар алып койсоң, торговый центр текшерет, мындай айтканда айтат: ушундай ушундай договорду буздуң, андай мындай деген суроолор болот. Ошон үчүн, достор, мына. Ошон үчүн жакшы, сапаттуу товарларды алып келесиңер, кудай кааласа. Мына көрөсүздөр, поло ценасы канча? 1500, 30% менен сизге 1000 сом эле болуп калат. Мына жалаң бир эки үчтүктөн калды. И мына лининг эле, карасаңыздар, лининг өтө сонун, поло белый чисто, мындай төрт беш цвети бар экен мына жердечи. Ценалары 1500, 20% менен сизге 1100дөн туура келет ушул лининг немелери. И мына өтө сонун, бул дагы, ой, тарттым окшойт, башка цвет. Бул жерде башка цвети 2300, 20% 1500, 1700ге чейин сиздерге барат. Ушул жердин баары чоң размер алган размерлер. Кийим мындай сөөк сактуу болсун, мисалы, бою 180, веси 100дөн жогору, 100дөн 190 болсо, ошол полный футболка бар. Бизде өтө көп мындай калып кетти, ошон үчүн биз тазалап атабыз. Мына, досум, бир маани берип кой. Мисалы, футболка мына, и качествосу бул түлөбөйт дагы, эчтеке болбойт. Эмне, тигилишине карасаңыздар, өтө ровно тигилген, ровно пошив, ровно. Мындайчы, булар скидка менен, мындай айтканда, 20% скидка менен ценасы 1500, 20% скидка 1000 сом эле болуп калат. Бул футболкалардын баары 1000 сом. Мына жерден 20-30% скидка менен ошончо болот. Мына карасаңыздар, өтө мягкий экен, мындай холодок десем болот, мындай сонун, телебейсиздер дагы да. И бул ошо Найк, бул дагы чоң размерлер калды, 54, 56га чейин. Полный мындан обзор. Кыскасы, келип полный баш аяк кийинип кетсе болот. Чоң баягы чоң акелер болсо, мындай сөөктүүлөр, сөөк сактуулар. Серьезный. Серьезный кийим табасыздар да. Мынияктан бир тарткын, анан нарактан туруп мына футболкаларды бир көргөзөйүн. Бул футболкалар дагы ошо скидка менен 1100, 1200 алып кетсеңиздер болот. Мына полный ушунун баары, мисалы, ценаларын карайсыз, 30%, 20% скидка кылып беребиз. Мына ошо биз товарды, бул товарды ушинтип кармап калсаң, калып кете берет. Ошон үчүн биз чоң чоң скидкаларды кылып. Мындай айтканда, бериш керек. Соопту дагы урайын деп атат экенсиңер да, кыскасы, айтка. Кудай кааласа. Айтка тууралапсыңар. Айтка ошо өзүбүз деле айтка мындай план коюп жүрдүк эле да. Жакшы. Могу окшогондор канча турат? Расцветкасын Булар караңыздар, 2500, Охо. 30% скидка менен ушу 1700, 1800 деп. Булар велюр рубашка деп коет, булар эми кечкиге да. Ал только футболка менен жүрбөйбү. Мына ветровкалар бар, ветровкаларга дагы 20% скидка, 2300. Ценалары 2000 болуп калат. И бизде мындай базовый футболкалар да бар. Ценасы дагы, ценасы базовый футболкалардын 1900, 30% 1200гө эле барып калат. Мына, достор, качествосун карагыла, мына жерде дагы пошивин карап көрдүңүздөрбү, ровно пошив. И цветтери өтө көп баарынын. Жилеттер бар экен. Жилеттер бар, өтө сонун. Мына ушу поло. Серьезный 2000, жилеттер го, э? 2000, 2500, 2500, 20% менен 2000ден болуп калат мунун баары, мындан айткандачы. Эми мына сал кымбат, 3000, 3500, 30% менен 2000, 2700 болуп калат примерно. И бизге мындай чоң чоң Шүгүрлөр бар экен, а? Ушулар, достор, эгерде бул шүгүр деген футболкалар, булар бир штуктан калды, жана чоң размерге калды. Этно сыяктуу, мына караңыздарчы. Чоң размерге калды. Эгерде Москвадан деп келдим, ушу именно ушул футболка келсеңиздер, бул футболканын ценасын көрдүңүздөр, 2500, бирок бизден 1300 рубльга алып кетсеңиздер болот мына футболканы. Жалаң бирок чоң размерлер калды, кичинекей размер калбады. 1300гө ушул футболканы алып кеттим. Москвадан келдим, ушундай көрдүм, ушул видеону көргөзүп эле, продавецтерден сурап алып кете берсеңиздер болот. Көппү силерде? Булар көп да, бул чоң размер калып кетти мынакендечи. Ошо чоң размерлер, 54, 56 кийген байкелер смело келе берсеңиздер Как болот. раз, туугандар, эртең по любому көбү выходной алышат. Мына карасаңыздар. Айттап келип кийинип кетиңиздер. Мына расцветкалар, төрт беш расцветкасы бар. Карагыла. Төрт беш. Сонун. Анан мына жерге дагы 50% скидка болуп тур. Булар дагы чоң размер, 3,5, 50% скидка 1750ден болуп калат. 1500га мыналарчы, 1700, 1500ден. Мына полный верх чисто эртеңиздер. Толстовкалар бар, скидкасы менен, өтө сонун скидкалар менен 2800, 30% скидка менен силерге 1800дө болуп калат. 1800, полный, өтө выбор көп. И буларга айткан двойкалар шортасы менен полный, буларга да 20% скидка деп чечтик. 2700 скидка менен, 2700 скидка менен где то бир 2000ге, 1800гө алып кетсеңиз болот. Мына окшогон шорталар менен. Кыскасы, летого дагы. Модный футболка, шорталар, мына качествосу аябай сонун. Баягы 500-600дүк футболкалар эмес, туугандар, караңыздар, тигилишini караңыздар, качество жакшы, качествого иштепсиңер, Кутман. Вообще, мына двойкаларды карап көрсөңүздөр, двойкалар шым менен. Эртеңки айттап кетсеңиздер, төрт беш цвети бар, если чточу. Өтө сонун мындай шымдары да. Короче, бул более молодежный вариант да. Өтө дерзкий экен. Мына шымдар дагы, эмнелерди көргөзөлүк? Дагы мына шымды көрөсүз го, досум. Буларга да 20% скидка берчи, 2500, 20% 2000ден болот. Карасаңыздар, мына өтө мындай молодежный, өтө сонун. Классический экен, мындай айтканда. Классический вариант. Бир цветин көргөздүм, экинчи цветин караңыздар, өтө сонун. Мына да бежевый цвет, эртең вообще сонун болот мына. Жеңил желпи кием дегендер мына. Өтө выборлор өтө көп. Бул холодок, булардыкы дагы. И мен мына бир көргөзөйүн, өзүм кийген шымдарданчы. Маани бериңиздер, мындай мипилдеп, сонун сонун, мындай телого да жабышпайт, телого жабышпай, свободно турат. Мисалы, некачественный товарды кийсең, терлегенде телого жабышып, мындай ыңгайсыз, ыңгай жаратат да. А мына ошондой свободный бананка деп коет, өтө сонун болот буларчы. Азыр мен көргөзө берейин. Мына черный цвет бар экен, мындай цвет бар экен, мына ылбылдай, көрдүңүздөрбү, жакшы. Мына прямой модельдерден. Сонун. Качестволору, көрдүңүздөрбү? Качествосу жакшы экен. Мынаны караңыздар. Бул жүздөй түрү бар окшойт сенде. Вообще, бул выбору көп да, размерлери да калды. Бул уже бир модель экен. Мыначы, ушунун эле модели, цвет карап коет, ушундай цветте, өтө сонун, как раз летого да, жайкыга. Шашылыңыздар, ооба, шашылып жетишип калыңыздар, жигиттер. И мынаны айткан линий кылып коебуз, оригинал, тоненький, көрдүңүздөрбү, оригинал. Айфонду дагы алыңыздар, кийимди дагы кылыңыздар, кычырап жүрүңүздөр мына жаздын. Линикти караңыздар, отурушун карасаңыздар вообще. Линиктин төрт, линиктин триколордон беш алты түрү бар. Мына азыр башка түрү, мына уже сеточный вариант кетти, уже прямой модельчи, көрдүңүздөрбү, өтө сонун жарашат модели да. Линиктин мына серый цвети уже кетти, уже тоненький тоненький, вообще такси байгендерге, жөн жүргөнгө дагы, метрого түшкөндө өтө сонун. Расцветка сонун. И мына башка цвет, уже башка модельге, длинный, көрдүңүздөрбү? Тигилишин караңыздар, перфорация полныйчы, көрдүңүздөрбү? Жалаң бир модель экен биякта. Бул жерде выбор көп. Тапочкалар бар экен, а? Сенде тапочкандан серьезныйларын алып келипсиң. Тапочканын размерлери 38ден 42ге чейин, кичинекей размер алып келдик. Мына буларга да скидка, бул скидкалар 700, 800гө болуп атат, тапочкалардын баары 600 скидкасы мененчи. И мына жердеги двойкаларга, булар шортиги менен 1000 сомдон буларчы. 1000 сомго чечтик, шортиги 1000 сомго, өтө сонун, мындай жукка, жукка мындай. Жакшы материал, жакшы. Материал вообще мындай холодок, тоненький, тоненький холодок болот. Материал жакшы экен. Мынары да 1000 сом, полный уштары, двойкалар да 1000 сом. Асты менен. Асты үстү менен. Карагыла. Полный 1000 сом. Мынары дагы 1000 сом. Шортасы менен. Волейболго издеп жүргөндөр болсо, мына. Ооба. И мына жерге дагы 1000 сомго деп чечтик буларга дагычы. Булар дагы летний вариант, тоненький, тоненький, кичинекей размерде калыпты, карасаңыздар. Жетинчи, сегизинчи класста окуучуларына. Ошо, достор, мына 1000 сом. И шорталар дагы, шорталарга да скидка болуп атат. Шорталар 900, 1000 сом. И мына ошо линк шорталар алып келип койдук, скидка менен 1700 болот. Мына биринчичи биздикилерчи, биздикилер досум эме кийбейт экен да, шорта вообще кийбейт экен. Ошон үчүн бир жакка койдум, мына ниже колено деп коет. Ооба, негизи тизеден ылдыйраак түшсө, аябай сонун болот. Сүннөт, а бул авратты жаап. Авратты жаап, мына. Келесиздер, туугандар, кийинесиздер. Могул жерден өзүңүздөр көрөсүздөр. Калпак барбы деп сурайсыздар, калпак кийип аласыздар анан кийин айт күндөрү. Анан, досум, биз де ошо эме кардалга да өтө сонун условия түзгөнбүз, примерочный мындай, эч ким сиздерди шаштырбай, сонун кийинип магазинге келгенде, сонун комфорт магазин болгондон кийин азыр комфорт кылды, карасаңыздар. Негизи бизге мамиле тосуп алуу. Тосуп алуу. Жакшы мамиле кылышса эле, кудай кааласа. Бул жерде постоянно эки үч продавец иштейт. Эгерде сиздерге мындай обслуживание жакпаса, мен өзүмө кайрылыңыздар, ушундай ушундай начальный номерин бергиле деп, мына кайрылып, мага жалоба таштасаңар болот. Бул жердеги номерлер кимге карайт? Мага өзү кээки, эгерде чалсаңыздар, продавец отвечает. Кээ мен өзүмдүн номеримди да сиздерге калтырып коем, лично мынтип сүйлөп, ушундай. Шеф деп жазып койдум мен бияка анда. Обжалование мындай берсеңиздер болот, өзүм лично ушундай обслуживание, ушундай кылыштым, а биякта мен өзүм сүйлөшүп алам булар мененчи. Болду, жакшы. Биз ошо, биз только кардарларга иштейбиз да мындайчы. Эми сиздер жакшы мамиле кылсаңыздар, жакшы мамиле менен биз клиенттерди чакырышыбыз мүмкүн да. Ошон үчүн мамиле жакпаса, сразу айтыңыздар, ушундай ушундай мамиле кылбайсыңарбы депчи. Молодец, ишиңе ийгилик, Кутман. Ошо, достор. Могу кроссовкалар, караңыздар, эй. Булар кроссовка. Стильный го. Оригинальный, мынакейчи, гелевый подошва, көрдүңүздөрбү? Булар эчтеке сравнить эткен кереги жок да мынакейчи. Булар, ушуларды эле мисалы эмелерде кымбат кымбат сатышат да, 4000, 5000денчи. Биз ушул 4500, бирок 10% скидка менен 4000 алып келсеңиздер болот. Көрдүңүз расцветкасын, келсеңиздер эле пошивныйны байкасаңыздар болот, көрдүңүздөрбү? Өтө сонун, жеңил вообще. Ошондо ушул турушу полный кроссовка 4500 болуп калдыбы? 4500, 10% скидка менен 4000ге. 4000ден. 4000ден алып келсеңиздер болот. Биздин катталуучуларга 4000ден, туугандар, келесиздер, аласыздар, кетесиздер. Булар буту терлетпей тургандарбы же кандай? Жок, терлетпейт. Бул мындай ортопедический деп коет, көрдүңүз, гелевый подошва деп коет. Жукка, көрдүңүзбү? Матерчатый ткань. Жакшы. Матерчатый ткань. Расцветкаларын көргөзүп көрсөм, эми өтө көп да. Өтө көп экен. Мына бир модельден эле беш алты расцветка алып келип койгонбуз. И размерлери 45ке чейин, если что, 45ке чейин келе берсеңиздер болот. Жеңил, мындай баскандай ыңгайлуу, сонун да, вообще комфорт. Өзү басат деген, а? Өзү басат, өзү. Жакшы экен. Мына асикстерди карасаңыздар, просто мына качествосын карасаң, мына полный документи менен өтө сонун. Кыскасы, баардык нерсе бар экен. И өзүмкүндөй эле, өзүмкүнөн кийгем лофер, бир айдан бери кийип жүрөм. Мына ошол лофер алсаңыздар болот. Размерлери 3500, буларга дагы 10% скидка действует, 3250дөн алып келсеңиздер болот. Размерлери 39, 40тан 45ке чейин, 44, 44, 45ке чейин болот. И летний вариант изилер, изилердин размери 36дан 45ке чейин, булар дагычы. Мына өтө сонун, булар дагы люкс качество, булар көрдүңүздөрбү? Жеңил, өтө сонун. Турушун карасаңыздар, вообще мына расцветка өтө сонун, необычный расцветка кийемсиң, необычный расцветка. Өзү басам деп турат да, могулар, карагыла. Булар эгерде ушул изилер дагы, бул терип терип эле размерлери калды десеңиздер, эмне дегенде, 36дан баштап 45ке чейин кээ бир размерлер бар, кээ бир размерлер жок да. Ушулар эгерде Москвадан келдим десеңер, ушул изилердин баары 2500 рубльдан, достор, 2500гө келесиздер. Бирок размерлери, конечно, 44, 45 размери көбүрөөк. Ким 44, 45 размер кийсе, алып кете бериңиздер. Мына ошо, достор. Джинсаларды көргөзбөйлүкпү, жүр. Бул жүздөй бир түрү бар экен, туугандар, размерлери бар. Баалары кандай болуп калды булардын? Баалары да, буларга дагы 10%, 20% чечтик. Бул баалары өзү, баалары 2700, 800, 2000, 3000ден эле, бирок 2000ден, 20% скидка менен 2000ден болуп калат да. Могул түрү көп. Ишиңе ийгилик. Биз комментарийга Инстаграмды коюп койдук, ошол жактан келип көрсөңүздөр болот. Новогревада экинчи филиалын ачыпсың. Азыр ушул жакта эми, кудай Ошол жакты көргөзөлүк, туугандар. Эки айфон, эки айфон, ойгонуңуздар, туугандар, деп, эки айфон сиздерди күтүп турат. 2,5 миң кийимди кыласыздар. Мына эмнеге кылдык, эмнеге кылдык десеңиз, сурап атат эмичи. Эми клиент жөн эле келип, мындай эле кийинип кеткен ордуна бир оюн катышып койсо, бирок ооба, пешене да бул дагычы, ооба, пешене. Айфонду көрөсүз коюң. Айфонду көрөлүкчү. Мен биринчи кармап коеюн көрүп. Эмне кылыпсың? Визиткалар бар экен бул жерде. Запечатанный, полный запечатанный. Таза айфон, подделка эмес. Полный запечатанный, полный запечатанный этип. Өздөрү ачат. Өзү ачып, уткандарды секин берип этебиз. Бул бир айфон берди, бир айфон Новогербеде турат. Новогербеде турат. Азыр аякта тартып, толук маалыматты ошол жактан беребиз, кудай кааласа. Барсеткалар бар экен, ич кийимдер, носкилерге чейин алып келип коюшуптар, ремендер. Барсеткалар да мына түрү менен бар. Эми все равно документ салганга барсетка керек, жакшы, мына, качественныйчы. Серьезный. Барсеткалар полный товар, как раз жооп берет. Мына, мисалы, мына ценаны карасаңыздар, мынаны кийин магазинде көбү көрүп калса керек. Мына, мисалы, магазин 4500 турат да, бизде 2500, көрдүңүздөрбү, 2500. Акча кетеби буга дагы? Буларга 10% эле, мына эмелерге 10%. Көрсөңүздөр, мына өтө серьезный да бул. Жакшы экен, э. Кожаный да. Ценасында 1500, карасаңыздар, мына. Мага жараштыбы, туугандар? Ценасы 1500. Жазып койгула. Бул салып алайын мен дагы. Өтө сонун жарашты, карасаңыздар. Мына ошо молодежный бар экен, карасаңыздар. Эртең айтта келип, мынаны кармап, мынтип. Сонун кийинсең, мисалы, мен Москвада, мисалы, көптөн бери да. Мына милициялар дагычы адамдарды карап, текшерип калыптыр да. Мына сонун кийинсеңчи. Ууруга окшоп алаңдасаң, сразу кармайт. Баягындай эми мындай простой кийинсең, ошолорду сразу кармайт экен. Серьезный кийсең, мындай өзүң карап жүргөндө эле өтө сонун да. Кийиниңиздер, достор. Таза болгон, таза кийинген жакшы негизи. Таап атканыбыз 60 000, 70 000, жок дегенде 70 000 алабыз. Мындай тапканга жараша жүрүш керек экенбиз. Аллах Таала неамат ошол адамдан көргүзүп кеткен экен да, мен ошондой деп уккам да. Тапканга жараша кийинип, карап дегенде, бул жерде лай менен, пакса менен үй курбайбыз дегенде, таза жүрөбүз. Кыргыздар кыйын, нормально иштейбиз биякта. Жакшы комментарий жазыңыздар, бизди колдоңуздар. Биздин Инстаграм блок болуп калыптыр. Блок болуп калыптыр да. Дагы жаңы Инстаграм ачтык. Ошо подписка таштаңыздар, Инстаграм обязательно коебуз. Колдоңуздар, колдоңуздар, күтөбүз. Азыр экинчи филиалга кеттик анда. Кеттик анда. Болду. Метро Новогиреевода, туугандар, мына үчүнчү выходунан чыгып эле мындай караганда бургер көрүнөт, анан Шанкал деп могу жерде жазылып турат. Против Киргизиянын маңдайына мына. Жүрүңүздөр. Ошо, досум, Шүгүрдүн экинчи филиалы бул жердечи. Азыр ушу экинчи этажга көтөрүлөбүз. Метронун жанында, үчүнчү выходдон чыкканда эле ТЦ Шангал, экинчи этаж. Экинчи этаж, бияка көтөрүлөбүз. Бул жердин иштөө убактылары кандай болуп калды? 10дон 10го буюрча. 10дон 10го иштейбиз. Бу жерде, бу жер торговый центр, вообще правиласы башка экен да. Ар бир кийимдин качествосын эметип карап, договорду полный этип, бу жерге да азыр көрөсүздөр. Өтө чоң торговый центр бу жердечи. Туугандар, болушунча, колдон келишинче максималдуу түрдө группадан группага таратып, аракетиңиздерди кылып калыңыздар. iPhone 14 сиздерди күтүп атат, туугандар. Эстен чыгарбайлык ошону. Мына ушу экинчи этаж чыкканда эле мына ориентир прямо кетет. KFC'нин жанындабы? KFC реклама кылбай эле, KFC'нин жанында. Эмнеде басат? Көрдүңүзбү, торговый центр кандай чистый. Көп нерселер бар экен бул жерде. Женский дагы. Женский дагы азыр өтө сонун. Сен ачылышына чакырдым, эмне келбедиң, э? Биз эл менен келебиз да мына мынтип. Эл менен келесиздерби, э? Кудай кааласа. Шүгүр. Шүгүр деп азыр. Мына экинчи этажды прямо бассак эле мындай «Шүгүр» деген күтүп алат. Бир тартып койгуң мынакта. Мына. «Шүгүр» деп кечээ ачылышы болгон. Кудай кааласа, мына. Бул жерде да айфон, бир айфонубуз ушул жерде. Мына караңыздарчы. Качествосы, название. Серьезный кийимдер бул жактарда дагы, мына. Ого. Здоровыйларга дагы кийим бар экен да. Өтө сонун, ооба. Кандайсыздар? Ассалому алейкум. Ким мынандай, ким Шангал, ой, ушу Новогиреев метро жашаса, комментарий жазып коюңуздар, ушул жерде жашайм депчи. Канча адам бар экенин уже билип алабыз да Новогиреевода. Туугандар, жазып коелук чынында. Ооба. Новогиреево жазгыла. Бул жерде дагы баалар ошондой эле, 2,5 миңден болуп калдыбы? Джинсылардын баалары 2000, 3,5 миң, 4, 5000 джинсылар бар бул жердечи. Охо. Бул жерге дагы баардык товарларга скидка болуп атат. Бул жерге дагы айфон ойнотулат. Бул жерден кийим кылсаңыздар, обязательно айтасыздар, мен айфонго катышамбы деп, 2,5 кийим кыласыз, номер телефонуңузду калтырып кетесиз. Азыр ошо анда рекламаны баштайлы. Кудай кааласа, бул жерге дагы, бул жердин товары дагы необычный. Бул жерге товар дагы өтө өзгөрткөнбүз. Мына двойкалар өтө сонун. Мына лёндон, бул өтө сонун, карасаңыздар. Лён шымы менен кетет. Ценасы 5600, комплект кетет. Мына өтө сонун. Үч цветте бар. И бул жерге двойкалар, мына ошол двойкалар. Двойка 2,5 миң. Бул жерге да баардык 20% скидка кылабыз. Айтка карата 2400, 20% скидка менен сиздерге 1900 болуп калат. Миллионный шымдар бар, өтө качественный, сонун кийинем дегендер эртең келе берсеңиздер болот. Бүгүн киргизсе, кудай кааласа. Мына качество. Ошондо аркы айдын 5ине чейин болуп атат, а, акциялар? Акциялар. Курбан Акциялар айтка 1 ай бою, 1 ай бою болот. Акция. Оюнду 5-июлда ойнотобуз. Бизден 2,5 миңга соода кыласыздар, номерин жазабыз, как эме сыяктуу да, мындай салабыз, кийин жеңүүчүнү тандайбыз. Кудай кааласа, 2,5 кийинесиздер. Обязательно оюн жөнүндө өзүңүздөр эскертип жазылып калыңыздар. Мына. Сонун шымдар баарыбыз. Бул жакта деле, туугандар, ошол качествого аябай иштешиптир. Могу акцияларга байланыштуу келип кийинип алсаңыздар болот. Рубашкалардын түрлөрү бар булганчы. Рубашкалардын түрлөрү бар. Бир жерден эле бир алты жети вид бар десек болот. Размерлери дагы 56га чейин. Чоң чоң рубашкалар бар. Мына күзгү сонун сонун болуп кийип келсең, түрү бар бул жерде дагы. Кийини канчадан буларды? Булар да 1500дөн, 2000ден пололарчы. Бирок качествосу өтө сонун. 20% скидка болот. Обязательно келиңиздер. Мына түрү бар. Рубашкалардын да түрү бар. Футболкалардын дагы бир 50-100дөй вид футболкалар бар. Цвети дагы, модельдери дагы, мына рубашкалар бар летого. Өтө сонун. Жумшак, жумшак. Могу караңыздар, 2400дөн дейт. Расцветкалар бар экен. 20% скидка 1900дөн болуп калат. Буларчы. Короткий рукав. И примерочный бул. Өтө ыңгайлуу, келесиз, кийинип кетесиз. И мына футболкалар, мына двойка, расцветкалар түрү менен. Сәл мына ценасы 1500, 20% скидка менен где-то бир 1100, 1200, 1000 сом эле болуп калат да. Где-то вот эсептеш керек. Мына цвети да өтө көп. Мына качествону карасаңыздар. Хо. Качество вообще. Необычный футболка го. 1600, 20% скидка менен 1000 сом эле. Мына. Өтө мына футболкалардын выборлары өтө көп. Вот двойки вот такие вот. Костюмы, смотрите. Ошо кичине обзор кылып бүттүк. Ушу Новогиреево жашагандар плюс коюңуздар, комментарий жазыңыздар. Өтө көп выбор, өтө көп досум. Ошо жазыңыздар, оюнга катышыңыздар, баардыгы сонун, прозрачный болот. Метронун жанында, метро Новогиреево 3-чыгына чыксаңыздар эле торговый шанал. Рахмат сага тартып келген үчүн. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Кудай кааласа, дагы да болсо чоң жерлерге ачыңыздар. Дагы болсо канча бир 10дой, 15тей адам колуңда иштейт экен ачык азыр. Баштайт. Өзү жалаң Молодец. кыргыздар. Кыргыздар. Дегенде эми кыргызды колдобосо ким колдойт, башка эч ким колдобойт. Келип кийинип айфонго жетишип калыңыздар, туугандар. Ишиңиздерге ийгилик. Тынч амандыкта ушул YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Москвада болуп аткан аркы берки нерселерди полностью силерге тартып көргөзүп берип турам. Рахмат. Ошо. Келип кийинип кетиңиздер. Чоң рахмат. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды, мен Сүйүн агамды сунуштаймын. До конца айдап, өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга үй таап коюп беришет, чыкпай туруп базадан, черныйдан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим. Кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот, Сүйүн агам кызматта.